Эфирде аймактар программасынын кезектеги чыгарылышы. Сиздерди Талас облусунун айманан алынган маанилүү маалыматтар менен тааныштырабыз. Студияда мен Орозбек Шабдамек улу. Саламатсыздарбы? Бир күндө 10,000 кыз чыгарган завод калп керектөөсүн камсыздоодо. Күндө бир 10,000 ашык кирпич чыгат негизи. Таластык фермер дыйкандар малга чыктуу тоют кандай баштады? Бизде фермерлердин көбү эле уже 3-4 жылдан бери бүт эле силос коюп атат. Кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата алгачкы кызматтык унаа жасалгаланды. Тил улуттун баа жеткис зор байлыгы. Мамлекеттик тил мыйзамынан кабыл алынгандыгына 35 жыл. Кыргыз тили эч качан унутпайт кыргыз. Бүгүн мамлекеттик тил мыйзамынан кабыл алынгандыгына 35 жыл толду. Тил улуттун баа жеткис зор байлыгы. Тил улуттук руханий курал. Ал улуттун мүнөзүн өз алдынчалыгын айкындайт. Мамлекеттик тил бул мамлекеттеги улуттардын ортосундагы байланыштын пикир алышуунун куралы. Андыктан бул майрам өлкөнүн бардык аймактарында салтанаттуу белгиленди. Талас областындагы өткөрүлгөн салтанатка биздин чыгармачыл топтагы күбө болду. Лидия Лукова немец улутунун өкүлү. Анын бала чагы Талас районунун Бешташ айылында өткөн. Анын ата-энеси да Талас облусунда туулуп өскөндүктөн кыргызстанды. Анын ичинен Талас облусунан кетүүнү такыр эле ойлонушкан эмес. Биз өзүбүз ичинен чыгышыбыз керек. Мисалы, мен билем кыргыз тилин, мага аябай жагып атат. Мен кайсы жерге барсам, мага жеңил. Улуу адамдарды сыйлоо мага аябай жагып атат. Анан кийин коноктордун тосуу мага аябай жагып атат. Дайыма кайсы күн тамга кирбесең, нанды көтөрөт. Нан жеңиз депчи. Мага ошол аябай жагат. Лидия Лукова үчүн бүгүн өзгөчө майрам. Анткени ал өзү сүйгөн кыргыз тилинин майрамы. 1989 жылдын 23 сентябры кыргыз элинин тарыхында өтө чоң маанилүү окуя катары сакталып калды. Анткени дал ушул күнү кыргыз тили кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин мамлекеттик тил статусуна ээ болду. Дал ушул күндөн тартып 35 жыл өтсө дагы элибиз бул күндү салтанаттуу, шаңдуу маанайда белгилеп келүүдө. Талас райондук мамлекеттик администрациясы уюштурган тил майрамына чогулгандардын маанайы жогору. Кыргыз тилине арналган салтанат, улуттук тилибизди даңазалаган ыр саптар, оондуу ырлар жана кыргыз тилинин гимни менен коштолду. Тил күнүнө арналган салтанатка чогулгандарды Талас районунун акими Нургазы Нармырзаев куттуктап, улутубуздун оңгусу болгон каада салт, үрп адаттарыбызды жайылтуу менен тилибиздин баалуулугу сакталарын белгиледи. Тил саясаты мамлекеттик саясаттын ажырагыс эң маанилүү бөлүгү болушу шарт. Ушул өңүттөн алып караганда мамлекеттик тилибиздин чыныгы мамлекеттик мартабасына ээ болуусуна ар бирибиз салым кошуп, сапарлаш болушубуз зарыл. Өзүнө бай тарыхты камтыган кыргыз тилин сактоодо ата-бабаларыбыздын эмгеги эбегейсиз. Улуу муун мурас кылып калтырган тилибизди бүгүн дагы даңазалап, кийинки муунга жеткирүү ар бирибиздин милдетибиз. Биздин өнүгөбүз, биз тилибиз менен, эл журтубуз менен өнүгүп, тилин негизинде өнүгөлүк, өчөлүк, биринин болсун, ынтымак болсун. Эне тил бар, биз барбыз. Буну биз ар дайым белгилеп турушубуз керек. Талас жергесин, Кыргызстан баарын бүгүнкү майрам менен куттуктаймын. Кыргыз тилин өнүктүрүүнүн алкагында мамлекет башчысы Садыр Жапаров атайын мыйзамга кол койгон. Жаңы мыйзамга ылайык мамлекеттик органдар, жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары, менчиктин түрүнө карабастан ишканалар, мекемелер жана уюмдар ишмердүүлүгүн кыргыз тилинде жүргүзүүгө милдеттүү. Учурда иш кагаздар толугу менен мамлекеттик тилде жүргүзүлүп атат. Мындан ары дагы сапаттуу жүргүзүү максатында баягы усулдук колдонмолор чыгарыла бермекчи. Ошонун натыйжасында биз дагы сапаттуу жүргүзгөнгө ар кандай иш чараларды, семинарларды, тегерек столдорду жана башка иш чараларды ошо тилди өнүктүрүү жаатында дайыма иш алып барып келебиз.
90-го жақын ар улуттун элинен турган эгемен элибиз этностардын өкүлдөрүнүн тилдерин эркин пайдалануу принцибин карманат. Ошол эле учурда өлкөбүздө жашап жаткан улуттар кыргыз тилин сыйлоо менен кыргыз тилинде сүйлөшөт. Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Эркин Айжумабекова, Талас облусу. Өлкөнүн экономикалык бакуат өнүгүүсү аймактардагы алгылыктуу аракеттерден дээрлик көз каранды. Акыркы жылдарда аймактарда чакан ишканалар ачылып, эл муктаждыгын орнотуп келишет. Алсак Бакай Ата районундагы кең аралык кыш заводу мындан 3 жыл мурун ачылып, учурда 30га жакын жумуш орундарын түзүп иштеп жатат. Бир күндө 10,000 кирпич чыгарган заводдун иш ыргагы менен биздин чыгармачыл топ жерине таанышып келген. Виктор Кравченко бул кең арал кирпич заводу ачылгандан бери технолог болуп иштеп келет. Негизги жумушу 10,000 деген кирпичти бышыруу. Ар күнү бул мештин үстүндө оттун табын көзөмөлгө алып, жардамчысы эко убакта сааты менен көмүр жагып турат. Башкысы заводдон чыгарылган кирпичтин сапатына көңүл бурат. 2021-де ачылды. 3 жыл болду. Бул технолог болуп берди иштеп жүргөнүмө. Сапаттары жакшы. Анан өзү 800 1000 градусқа чейін кірпіш бұшат өзінің сапатына. Балдар 6 саат іштейді, 12 саат демалады. Көзімен ұлам қарап тұрамыз. Отты ұлам тешіктерді қарап көмір салды. Алдыға ұжылып тұрамыз да. Кірпіш 8,900 сатта бұшат. Кең арал кирпич заводу мындан 3 жыл мурун ачылган. Учурда тиешелүү жабдуулар менен толук жабдылып, мында жумуш орундары жылдан жылга көбөйүп барат. Бул жерде иштегенибизге 3 жыл болду. Айлыкты алабыз. Ар кандай иштегенибиз нормалдуу. Өзүбүзгө жетип турат. Күнүгө 3 рет, 4 реттен кирпич чыгарып турабыз. Күнүгө жумушубуз şu кирпичтерди чыгарыш, башка жумуш кылбайбыз. Күндө şu. Эртеңден турабыз. Күнүгө бир раз, эки раз кирпич жүктөйбүз. Биякта дагы бир лента бар. Ошо. Ошо жумуш болгондо кылып, күнү тамак ашы бияктан баары жакшы. Талас, Бакай Ата райондору жана Талас шаарындагы ири курулуштарды бышкан кирпич менен камсыздаган заводдун иштеши жергиликтүүлөрдү кубантты. Буга чейин алыскы аймактан ташып келген тургундар эми бул заводдон алышууда. Талас району боюнча, Бакай Ата району боюнча ар кайсы жерде мектептер деле курулуп атыр. Мектептердин баардыгы ушул кирпич менен обеспечение болуп атыр. Баардыгы да жакшы болуп атат. Ушун үчүн канча деген очередке туруп алып, кызыл адырга барып турчу. Жайылган көрүп турчу. Эми азыр өзүн бирдеги жакындык кылат. Эл үчүн деле жакшы болуп атат. Аталган заводдон күнүнө 10,000 кирпич чыгарылат. Курулуп жаткан социалдык объектилердин буйрутмасын өз учурунда аткаруу аракетинде. Азыр Кудайга шүгүр, мындай соц объекттер деле курулуп баштады. Мектептер, бала бакчалар курулуп атат. Ошолорго колдон келишинче жетишкенге аракет кылып атабыз. Азыркы күндө деле сезон аягына чейин тынбай, Кудай буйруса, аракет иш алып барып атабыз. Күнүнө бир 10,000 ашык кирпич чыгат негизи. Азыркы непосредственно мындай аябай үзгүлтүксүз иштеп аткан балдардын саны 15-20, андан тышкары мындай временный наемный жумушчулар иштейт. Непосредственно косвенно иштегендер бар, алар менен баарын кошкондо 30 ашып калат да негизи жумушчулар. Завод жетекчилигинин айтымында келерки жылдары областтан тышкаркы аймактарга дагы сатууга чыгарарын билдиришти. Нурбек Шалдымбек уулу, Бекжан Жумабек уулу, Бакай Ата району. Аймактардагы фермер дыйкандар сандан сапатка өтүүнү колго алышты. Таласта соңку мезгилде дыйкан фермерлердин басымдуу бөлүгү жүгөрүүдөн чыктуу тоют камдоого өтүштү. Чыктуу тоют малга жагымдуу келип, берекелүү да болорун айтышууда. Манас районунун Кыргызстан айыл аймагынын дыйкандары 856 гектар жерге жүгөрү айдашкан. Бул күндөрү жүгөрү бышып, чыктуу тоют камдалууда.
Замирбек Нурбаев акыркы 3 жылдан бери жүгүрүдөн чыктуу той уткамдоо өткөн. Жыл сайын жүгүрүнүн аянтын көбөйтүп, быйыл 10 гектар жерге айдаган. Малга тойтка өтө сонун экен да бул. Малга да кыштын күнү суукта этин да кармайт. Тойтка негизи кой менен уйга сонун экен да тойтка. Фермерлердин көбү эле уже 3 жылдан бери, 3-4 жылдан бери бүт эле силос коюп атат. Чөпкө да эконом болот экен. Быйыл жүгөрү түшүмдүү болуп, гектарына 40 тоннадан айланууда. Манас районунда жүгөрү чапкан комбайн жок болуп, техника жагынан бир аз маселе болгону менен түшүм жакшы болгону дыйканды кубандырууда. Кара бурадан чакыртабыз, жылда 2-3 жылдан бери келип чабып кетет. Биздин негизи айлык мөөттө жок да, мындай биздин районунда бир эле комбайн бар, ал жетишпейт экен да, аздык кылат экен да. Манас районунун Кыргызстан айыл аймагына быйыл жалпы 856 гектар жер аянтына жүгөрү себилген. Учурда оруп жыйноо кызуу жүрүп жатат. 4 жыл болду силос дайындаган боюнча. Бул эми силос деген уюга жаштакай бул корм бар экен, сүтүнө да жакшы болот экен, семиртүү жагы да жакшы экен да. Ошо 856 гектардын жарымызды ушу сотоодун кайрып өздөрүнүн бир немесине керек деле турган болсо малдарга 50% ушинтип силос дайындайт да биздин дыйкандарыбыз, кооперативдин башчылары, дыйкандарыбыз. Себеп дегенде бул уюу балазын абдан жергиликтүү. Мынакей мен өзүм кармап турган бул ала тоо сортундагы жүгөрү өзүнүн убагында суу менен камсыз болду. Мына бүгүнкү күндө дааны толук. Жүгөрү таласынан жыйналган чыктуу тоют атайын даярдалган жайга бастырылат. Бул жерге болжолдуу 250 тонна силос батат. Полядан чабаткан жүгөрлөрдү ушинтип ямага алып келип базап атабыз буюрса. Анан могу канчалык төбөлөсө ошончолук жакшы да, аба кирбеш керек да. Анан бетине андамында туз чачып турабыз. Бир эске бир челек туздан чачабыз. Анан муну бүткөндө үстүн күлөнкө менен жабабыз. Аба кирбеш керек да, жылда 250 тонна азабыз. Быйыл да буюрса адан ашты буюрса эки жерге базап атабыз быйыл. Бирден дагы башка жерде дагы ямабыз бар да, бул чакан. Чыктуу тоют малга жагымдуу келип, бордоп семиртүүгө абдан ыңгайлуу. Ошондой эле сүт багытындагы бодо малдын сүтүнүн көбөйүүсүнө жана майлуу болуусуна үлгү болот. Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Урмат Огдурбек уулу, Манас району. Ал арада өлкөнүн тамак аш коопсуздугун көзөмөлгө алуу жана аймактын инфраструктурасын жакшыртуу максатында жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында облусубуздун Айтматов районундагы негизги мал базары бош жаткан аймакка көчүрүлдү. Бардык шарттар менен жабдылган мал базардын аянты 7 гектарды түзөт. Кызыл Адыр айылында жаңы Касымбек ата мал базары ачылды. Жергиликтүү бюджетке жылына 1 200 000 сом акча каражатты түшө турган дагы мал базар ишканасы ачылып атат бул жерде. Ошол базар Ак жол тоо болсун, 9 жолдун тоо болгон мисалы Айтматов районунда ушул базарыбыздын социалдык экономикалык өсүүсүнө, өнүгүүсүнө жол ачкан ушул базар болуп ушул жерде соода түйүнү ишке кирип аша берсин деген тилектешмин. Андан соң облус жетекчисинин биринчи орун басары Талант Эделов министрлер кабинетинин атайын токтомуна ылайык мал базардын шарты менен таанышып чыкты. Ага катар Талант Эделов сатыкка келген малдардын идентификациясын көзөмөлгө алды. Бүт малдардын бардыгы каттоодо туруш керек, катталыш керек бар. Уйлардын биркаларын басып биркалар жок. Калган базардын ээси базардын шартын түзүп берүү боюнча калган бес службага өзүбүздүн кызматыбызды. Аталган мал базардын жалпы аянты 7 гектарды түзөт. Жаңы мал базар атайын конкурстун негизинде ижарага алган жеке ишкер тарабынан ачылууда. Бул жерде дагы көп нерселер салынат. Убойный цех салынат.
атайын мал туруучу сарайлар салынат. Малы өтпөй кала турган болсо ошо биздин сарайга барып чыштап коюшат. Бул ишем акырындык менен Кудай каалап, Кудай буйруса ошонун баарын ийгилик ашырабыз деген оюбуз бар. Кызыл Адыр айылындагы мурдагы эски мал базар эми айылдан сырт жака көчүрүлдү. Ага райондогу калктын саны жана автоунаалардын көбөйгөнү себеп болууда. Ошондой эле район акими Бектур Сагынбаевдин берген маалыматына караганда, Айтматов районунун борбору болгон Кызыл Адыр айылына шаар статусун берүү аракеттери көрүлүүдө. 2 жыл мурда ушул жерде лайык көрүп, 7 гектар жерде трансформациядан өткөрүп, айыл өкмөттүн карамагын өткөрүп бердик. Айына 100 000 сомдон жылына 1 миллион 200 000 акча каражаты бул Карабура айыл өкмөттүн бюджетине түшүп, ушул Карабура айыл өкмөттүн инфраструктурасын жакшыртууга жумшалат. Жаңы ачылган мал базарда бүгүн фермер жана соода кылган адамдардын саны көп. Мал базардын аянтек кенен болгондуктан бул жайга келген айдоочулар үчүн атайын унаа токтотуучу жайы дагы бар. Мынтип шарттардын жакшырып жатканына райондун фермерлери дагы кубанышууда. Ачылган базар эң сонун, Кудайга шүгүр, кенен Кировка кырында. Кенен аябай жакшы, мал көп, эл маанайы да жакшы. Болгондо эми Москва бир күндө эле курула бербейт да. Постепенно эми биздин мынгу иштеп аткандарыбыздын баарын үстүн жаап берем деп атат. Эси жаап берсе болду, эң сонун базар. Касымбек ата мал базары мурдагы эски мал базарга салыштырмалуу айылдан алыс болгондуктан, соодага келген фермерлердин ыңгайы үчүн логистикалык шарттарды жакшыртуу аракеттери колго алынат. Сеймок Барманов, Элхан Арстанбеков, Урмат Догдурбек уулу, Айтматов району. Эки миң жыйырма төртүнчү жылдын биринчи ноябрында кыргыз милициясынын 100 жылдыгы белгиленет. Ички иштер министрлиги 100 жылдык мааракени салтанат менен белгилөөгө камданууда. Анын алкагында кыргыз милициясынын тарыхындагы алгачкы кызматтык унаалар парадка чыгат. Талас облустук ички иштер башкармалыгындагы 100 жылдык мааракеге башкармалыктын алгачкы москвич 412 үлгүсүндөгү кызматтык унаасын даярдашты. М412 үлгүсүндөгү бул москвич Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин 100 жылдык мааракесине карата даярдалды. Бул автоунаа 1971 жылы чыгарылып, ошол эле жылы Талас облустук ички иштер башкармалыгына кызматтык унаа катары берилген. Бул москвич унаасын ошол кезде айдаган милиция кызматкери учурда 100 жашта. Бул унаа кыргыз милициясынын тарыхындагы алгачкы кызматтык унаа катары Талас облусунун коомдук коопсуздугун камсыздоодо, кылмыштуулук менен күрөшүүдө кызмат өтөгөн. 1971 жылы ушу Талас облусуна кызматтык пайдалануу үчүн берилиптир. Ошол жылдан тартып бул бизде бүгүнкү күндө азыр 100 чыккан, 100 жашка чыккан ардагерибиз бар. Чорой Кудай берген деген. Ошол жылдары ошол кишиге ошону өз кызматын аткаруу үчүн берилген болчу. Ошол бул автоуно менен ал аксакалыбыз 7 жыл бою кызмат өтөгөн экен. Ички иштер министрлигинин 1 ноябрда өтө турган 100 жылдык мааракесине арналган салтанатта бул автоунааны 100 жаштагы ардагер Кудайберген Чороев параддан айдап өтөт. Толугу менен оңдоп түзөөдөн өтүп, бүгүнкү күндө өзүңөр көргөндөй мына машина на ходу жүрүп атат. Бүт баары краскаланган. Үстүнө үн чыгаруучу, жарык берүүчү сигналдар бүт баары коюлган. Москвич 412 үлгүсүндөгү автоунаа кыргыз милициясынын тарыхындагы ары жоопкерчиликтүү, ары кызыктуу күндөрдү эске салган унаа болуп калды. Бул машина азыр эми азырына көчөдө барып атабыз, элдин баардыгы карап атат, таң калып атат, бул каяктан чыккан машина деп. Мындайча айтканда бул кыргыз милициясынын тарыхын кайрадан жаратып атат. Мынакей мен өзүм деле мынтип айдап жүрүм, өзүм деле кубанычта болуп атам ушуну. Таластагы милиция кызматынын алгачкы москвич 412 үлгүсүндөгү автоунаасы кайрадан жаңыртылып, параддан өтүүгө даярдалып, борбор калага жөнөтүлдү.
Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Зин Ахматова, Талас Шары. Сіздер УТРК Талас телеканалы тарауынан даярдалган аймактар программасы менен тааныштыңыздар. Жерге өздер тыныштык, өлкөбүздө өсүп-өнүгүлөр болсун. Саламат болуңуздар.